Жарыя, жарыя, жарыя! Бишкек шаарындагы Көлмө медресеси 2022-2023 окуу жылына карата абитуриенттерди кабыл алат. Кабыл алуу 2022 жылдын 25, 26, 27 август күндөрү саат 10:00дөн 15:00 аралыгында гана болот. Медресебиз Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын астындагы жогорку диний билим берүүчү окуу жай болуп эсептелет. Медреседе алгач даярдык курстар окутулуп, кийин төртүнчү курсту аяктаган соң аттестациялык комиссиянын чечиминин негизинде бүтүрүүчүлөргө араб тили жана шарият адистиги боюнча имам хатип жана муддарис деген квалификациясы менен жогорку диний диплом берилет. Медресебизде башка диний окуу жайлардан айырмаланып, даярдык курстарды окутуп жатканда араб тилинин грамматикасына басым жасалып, толук үйрөтүлөт. Биринчи курстан тартып 4 жылдын ичинде ханафи мазхабы кенен үйрөтүлүп, анда Куран тафсири, усул тафсир, фикх, усулу фикх жана матуриди акыйдасы терең окутулуп, хадистен дүйнө аалымдары белгилеген эң чоң алты сахих китептери да окутулат. Кыргызстан мусулмандарынын диний башкармалыгы бекитип берген окуу программага кошумча ислам негизинде дүйнөлүк стандарттагы адал тамак аштын кесипкөй адисин даярдоо, астрономия илиминин ислам шартындагы тастыктоолорунун кесипкөй адисин даярдоо жана ислам негизинде финансылык мекемелер үчүн кесипкөй адисин даярдоо боюнча да курстар уюштурулуп, сертификаттар берилип турат. Мусулман адам үчүн эң маанилүү Аллах Тааланын китеби Курани Каримди тажвид эрежелери менен окууну үйрөнүп жана толук жаттап чыгууга да болот. Мындан сырткары медресебиз диний билим берүү менен эле чектелбестен, кызыккан балдарга тиричилик жабдууларын оңдоочу слесарь электрик жана ашпозчу кондитер кесиптери боюнча билим берип, балдардын өнөрлөрүн өркүндөтүүдө жардам берилип турат. Медресебизге тапшырууда талап кылынган документтер: биринчи, аттестат же тогузунчу классты бүтүргөндүгү туурасындагы күбөлүктүн көчүрмөсү; экинчи, паспорттун же туулгандыгы жөнүндөгү күбөлүктүн көчүрмөсү; үчүнчү, ата энесинин арызы; төртүнчү, мүнөздөмө; бешинчи, үй бүлөлүк аныктама; алтынчы, медициналык аныктама форма номер 086 жана номер 063; жетинчи, сүрөт 3×4 формадагы алты даана; сегизинчи, аскердик билеттин же приписнойдун көчүрмөсү. Медреседе окуу тартиптери, шарттары жана башка маалыматтары боюнча кененирээк медресенин мүдүрү жана мугалимдеринен сурап билсеңиздер болот. Байланыш телефон номерлери: медресенин мүдүрү Ахунбаев Ырыспай ажы, 0778 19 45 91; медресенин мугалимдери Бакиров Умар устаз, 0552 61 90 91, 0779 90 91 61; Эгембердиев Илхамали устаз, 0778 73 09 09, 0773 09 90. Медресебиздин дареги: Бишкек шаары, 1-Май району, Көлмө жаңы конушу, Мидин, Жаштык көчөсү, 52А1.